Бизнес академияга кантип кирип, кантип өтөбүз? Биринчи личный кабинетибизге киребиз. Вот, бизнес система Мэрн Health Group боюнча үч жогорку үч сызыкты баса турган болсок, мына ылдыйрагында «Академия бизнеса» деп турат. Бул жерге личный кабинетке киргенде эле логин, паролдоруңуздар менен кире берсеңиздер болот. Вот, кирдик. Академия, бул бизнес академия биздин. Эң үстүдөгү үч сызыкты баса турган болсоңуздар, оң жактагы сүрөттүн жанындагы, мынакей, чыгат баардыгы. Модули, мына модулдардан баштасаңыздар болот, болбосо мына «Все видеоуроки» дегенди ачып туруп, ушул жерден бир четинен ачып көрө бересиздер. Мына видеолорду, мына «О новой системе» ден баштап улам бул видео бүткөн сайын, мына 3 мүнөт, 3:16 экен, бунусу 7:28, ушундай аз аз эле кыска нуска видеолор баардыгы. Ар бир видеодон кийин сиздерге суроо берилет. Ошол суроого внимательно көрүп, видеону так туура жооп бергенге аракет кылышыңыздар керек. Мына жерде канча, мына казак тилинде бар, орус тилинде, өзбек тилинде, кыргыз тилинде, турецкий, на английском есть. Ушул тилдерге өткөрүп алып деле көрсөңүздөр болот. Мынакей, бул казак тилинде экен, экинчи негиз дейт. Вот, кыргыз тилинде милдеттенме. Вот, көрдүңүздөрбү, баары бар. Ушунун баардыгын өткөндөн кийин сиздерге диплом берилет.